Жолпон Аябай 72 жашта, ал 2 жыл мурун жаңа куруп бүтүргөн үйүнүн жертөлөсүнө селдин суусу толду. Ал эми үйүнүн экинчи бөлүгүнө толугу менен сел кирген. Бул жолку апат жылдагыга салыштырмалуу катуу болгонун айтат. Сел каптаган үйүндө буга чейин жашап келген болсо, эми минтип жараксыз абалга кептелди. Бул жер үчүн өз балдарын жашап турат эле. Кайтып көчүп чыктылар. Аны апа. Бир энди кулукта бул баарын бузула турган үй болуп калды, жерабет истемек. Бүтүр дагы жаман болду, бүйүлгү дагы жаман болду. Энди мындай бул үйүн бузулбай деди, кайра-кайра тергелгендиктен жүтүп тез бузулуп калды. Айттырбай келген кырсык элди кыйнады. Селдин кесепетинен кара токойлуктар гана эмес, Бозадыр айылынын тургундары да жабыркап турушат. Айылдын айрым тургундары үй салабыз деп даярдап турган курулуш материалдары селдин айынан жараксыз абалга келген. Адат былтыр да келген, быйыл дагы ушундай эле сел келди. Мына стройка кылабыз деп шагал төктүргөнбүз, семонт төктүргөнбүз, баардыгы жараксыз болду. Кышка камданган салат, вареньяларым дагы баары жараксыз болду. Ушу өкмөт жактан эч кандай бизге жардам жок. Бул үйдүн кожойкеси үчүн чакканды көтөрүп алып, селдин суусун кечип, сырттан суу алып келмей, ага адатка айланган. Себеби жыл сайын ушул мезгилде бул айылда катуу жааган жамгырдын айынан бул жерге сел келип, сел каптап калат. Ал эми үйгө кирүүчү башка жол жок. Мына ошондуктан бул үй бүлө мүчөлөрү минтип селдин суусун кечип өтүүдөн башка аргасы жок. Он үчүнчү июль күнү жааган жамгырдын кесепетинен улам бир топ үйлөр чыгымга учураган. Кубаны Жанарбаев жаңы там салуу үчүн курулуш материалдарын жыйнап жүргөн болчу. Тилсиз жоо үйүн алдында жыйналып турган курулуш эмеректерин көз ачып жумганча агызып кетти. Бийлик тарабынан МЧС-тен эч жардам жок бизге. Бир дарыядай келди да, эми каттуу сел келди. Ушул селеранын жолу ушул жер. Ушул жерге үйлөт да бар сел. Менде ушул материал бар деп ушундай чыгач басып койгон болчумун үй салам деп. Курулуш материалы. Анан шиферлер бар болчу, мына шиферлер агызып кетти. Бар шифер бир 30-40 шифер каптыр, калганы агып кетти. Бир үйгө жете турган 120 шифер бар эле. Анан курулуш материалдан чыгач бар эле. Суу башы айыл өкмөтүнүн Бозадыр, Карабулак, Каратокой айылдарында да сел жүргөн. Анын кесепетинен бир орто мектеп, анан балдар бакчасы, анан 6 үйгө сел суулары кирген. Бүгүнкү күндө өздүк курам ошол жерге жардамга кеткен. Ошол жерде кетирилген чыгымдар, жабыр тарткан семьялар такталууда. Ал эми 12 июль күнү Лейлек районунда да сел жүрүп, 38 бодо мал агып, 4 турак жайга сел кирген. Учурда ыкчам штаб түзүлүп, эсептөөчтөрү жүргүзүп жатканы маалым болду. Аны менен катар Баткен районунун Каратокой Базадыр айылындагы чыгымдар да аныкталууда. Ажамал Мырзадоолат кызы, Манасбек Исмаилов, 7-канал, Баткен.